ғалымдарының бір жақсы сөзі бар да. Бағы пайға Алла талан бізге берген ибадаттар жөнінде иннама жуалат ибадат ли тахзибил ахлақ дейді. Бағы айва езілдеп қарғаныңызда дейді ғалымдар айтады. Алла талан бізге парс қылып берген амалдарының артындағы мөмесін қарай тұрған болсақ, шындығында Аллаға бас иіп Алланың парзын атқарғандан кейін бұл адамның құлық мінезін оңдай тұрған амалдар екен дейді да. Бұл намаз болсын, ораза болсын, зекет болсын, же болмаса мүмкіншілік болса ажылық болсын, мына ошолардың барлығынан негізі адамның құлық мінезін оңдай тұрған ішкі дүниесін байыта тұрған амалдар деп айтады. Мына ошол қоғамда алып адам өзін алып жүргендердің әдептерінің ең бірі бұл ошол мечит әдебі. Дегеле түкіру мәселесіне біздің шариғат қандай қарайды дегенде пайғамбарымыздың бір хадисі бар. Пайғамбарымыз айтады, кім атайын дейді, қыбыла жаққа қарап түкірсе дейді, ошол түкіргені қияматта чекесіне жармашып келеді дейді. Башка бір хадисінде пайғамбарымыз оң жаққа түкіргенді дағы аябай жаман көрген деп айтылады. Бірақ аябай ел адам түкіргісі келген болса дейді, егер мүмкін болбай қалса түкіргенге, анан сол жағына түкіріп тұрып ошол түкіргенін көміп салсын дейді. Же болмаса алар эми узун кийим кийген, кийимнин бир бурчун алып анан ошол жерге түкүрсүн дейт, же болбосо колунда бир жүз аршысы болгон болсо ошону менен алып акырын ошону менен түкүрүп алсын деп ошондой бир көрсөтмөлөрдү айтат. Күндөрдүн бир күнүндө пайгамбарыбыз мешитке кирип калат. Мешитке киргенде эми кандай себептерден ким билет кыбла тарапта бир түкүрөктүн изи турган болот. Ошондо пайгамбарыбыз ушул сөзүн айтат да, жана сиз айткан сөздү аябай ачуусу келет дагы, ким түкүргөн түкүрбөсүн, ким аябай эле ушундай боло турган болсо сол жагына аны көмүп койсун, эми мунун кафараты муну тазалап көмүп коюш керек деп айтат. Мына ошондуктан ушул хадистердин негизине ала турган болсок, ушул түкүрүү демек эми шариятыбызда баягы зарыл учурда уруксат бергени менен кыбылага оң жака түкүргөндө аябай тыят. Мына ошондуктан ошонун адебин дагы биз жакшы үйрөнүп алып, эми мечитке киргенде дайыма мечиттин өзүнүн адеби бар. Бул Алланын үйү, Алланын үйү болгондон кийин ага оң бут менен киребиз, жакшы Алладын уруксатын, рахматын тилеп мечитке киребиз. Киргенден кийин мечитке эң биринчи киргенден кийин адам эгер мүмкүнчүлүк бар болсо эки ракет тахияттул масжид деп коебуз. Бул саламдашуу намазы деп эки ракет тахият масжидке намаз окуп туруп андан башка амалдарды кылсак болот. Мечит бул Алланын үйү болгондуктан ал жерге эң биринчи кирген адеп Алла адам өзүнө таза алып жүрүшү керек, дарат менен кирүүсү керек. Баягы гусул важип болгон адамга мечитке киргенге болбой калат. Керек болсо кандай бир себептер менен мечиттин ичинде гусул важип болуп калса ал жөн чыгып кетпестен таямум менен чыгып кетсин дейт. Ушундай бир адептери бар. Дагы үзүрү болуп калган аялдар дагы мечитке киргенге болбойт деп. Демек бул мечит Алланын үйү, ибадат кыла турган жер болгондуктан дайыма таза болуш керек, ага таза адамдар кириш керек. Ичинде отурганда дагы адам баягы соода маселелерин же болбосо дүйнө маселелерин же болбосо урушуп талашып ар кандай нерселерди же болбосо кээде какырынып түкүрүнүп койгон нерсеге окшогондордун баардыгы бул мечитте кылган болсо бул адепсиздик деп эсептелинип калат.